Дагы бир суроо. Кош. Биякта өткөндө кичине талкуу болуп кетти. Эки бир тууган куда болсо болобу депчи, мына бир тууган абасынын кызын алса болобу десе, бирөөлөр болот деп атат, махрам деп. Кээ биркилер, биз көпчүлүк намахрам дейби, кандай? Ошого эмне дейсиз сиз? Кандай, бир туугандардын балдары турмуш курса, ака уканын, ака уканын балдары. Бул маселе мындай. Мисалы үчүн, Ахмат эки баласы бар: Хасан, Хусейн. Хасан, Хусейндин, муну Хасандын баласы менен Хусейндин кызы бири бирине намахрам. Мунун баласы чоңойсо, бул кыз чоңойсо, жолукчан көрүшүш керек. Тууган булар, рахим тууган. Эгер бул ачка калса, бул жооп берет кыяматта. Бирок рахим тууган болуш махрам болуш шарт эмес да, түшүнүктүүбү? Намахрам. Бул биринчи. Намахрамдар бири бирине үйлөнсө болот. Биздин салт жол бербейт ага. Бирок ошол эле кыргыздар болбойт деп кыйкырып атканда карасаңыз, ошол кишинин Фатима Захра эки кызы бар, Батма, Зура деген. Батма менен Зуранын балдары үйлөнүп атпайбы. Бөлөлөр боло берет дейт, толтура. Биз үйлөнгөндө кыргызда жаман көп, ар бир айылда үчтөн төрттөн бар да бөлө үйлөнгөн. А ошолор деле бир туугандын балдары болуп атат, атасы башкача, а булардын апасы башка. Эки бир тууган эже сиңдинин кыздары, кыздардын балдары баласы менен үйлөнгөн толтура, жокпу? Бар. Асандын эки кызы бар: чоң кызы Фатма, Фатима, кийинкиси Захра, Зура, Батма, Зура. Батманын баласы Мухаммад менен Зухранын кызы, мисалы үчүн, Айша. Мухаммад менен Айша үйлөнгөндө толтура бөлөнүн балдары бир бөлө, бөлө, бөлөм үчүн өлөм деп үйлөнө беришет да. А булар деле бир туугандын балдары го. Каякта кан эркектики? Ким айтты кан эркектики деп? Жарым аялдыкы. Эмнеге эркекке да апасына окшош болуп калат? Анткени аныкы дагы бар. Бул эмне, аял колуна ороп мынтип бышырат атпайбы, андай эмес, ичинде кылат да, ичинде. Аялдыкы эркектикинен чыгат, аялдыкы да 9 ай бала төрөлөт да. Шарият боюнча ага уруксат берилет. Бирок биздин салтыбыз колдобогондугу, урматтуу бир тууган, башка бир себептери бар. Адатта жакын туугандар үйлөнүп калса, экөө урушуп кетсе, туугандар дагы урушуп кеткен учур көп кездешкен да, дин жок болгондугучу башка. Ошого алыстан үйлөн деген ошол себептен ошол. Бирок эми сүйөм, күйөм болбосо болбойм деп калса, анда бир жөн деген сөз да. Ошого мен муну көп айтпайм. Айтсаң эле чубага ушинтип бизге арабтын сөзүн алып келет, биздин шариятта жок дейт. Анан бир күнү бир журналист ушинтип сүйлөдү, аябай толтура зериккиче сүйлөдү. Анан китепканага барып карасам, китепте турат, ошонун китеби бар экен. Карасам, мунун чоң атасы менен чоң энеси эки бир туугандын балдары экен, жазыптыр. Менин чоң атам мунунун кызы, мунунун да, экөө бөлөк экен да. Мен айттым: сен өзүң эки бир тууган балдар үйлөнүпсүң го, сен чоң атаң менен чоң энең эки бир туугандын балдары турбайбы, бөлө турбайбы, экөө бир тууган десем, бир тууган дейт. Мен айттым: мен айткан сөзүмөн эмне паркы болду мунунуку дедим, экөө бирдей болду го десем, анан сөз таппай, алар эми кыздар да дейт. Эми кыздар болсо эмне болуптур дедим, зато бир туугандын балдары ушундай. Бирок биз ошентип сураныс айтабыз: жок, антип үйлөбөгүлө, башка жерден үйлөгүлө, башка маданият, башка тил, анан курама темир курч болот деп айтабыз да. Анткени шариятта, динибизде салтты сактаган жакшы. Бизде 7 атага чейин үйлөнүшпөйт го, ошол жакшы аябай. Анткени ошону амал кыл. Анткени 7 атадан наракка үйлөнө турган болсо, аны динибиз колдойт, каршы эмес да. Эгерде биздин аадат, үрп адат, салтыбыз динге каршы келбесе, аны аткара беребиз да, ал динге каршы келбейт. Анан кээде ушундай өлөм деп үстүнө чыгып алып туруп алат, мен ушуга үйлөнбөсөм болбойт десе, анда пожалуйста, үйлөнө бер деп никесин кыйып коебуз, болбосо ой деп айтабызчы.